Ассаламу алейкум туугандар мына өзіңіздер көріп аткандай барлық соц тармақтарда жүзүм тренд болып мускат деген Ошоны бардығы азыр мақтап, же жамандап жатышат да туугандар мына түркия мамлекети эмне үчүн өнүккөн мамлекет деп эсептейсиздер ушул япондор мына ушул коңшу мамлекет өзбекстан эмнеге алар бизге караганда жүз эсе көп мөмө жемишти экспорт кылат мына ушул бир эле жооп да туугандар мээнеткеч эл деп коет мына түрктөр дагы аябай катуу иштейт япондор дагы аябай мээнеткеч болот экен елі, эли елі, эли ушунчалыкмэке мээнетке ушунчалык көңүл бөлөт экен да иштейт экен мына анан мына ушул өзбек туугандар жаныбызда туруп бизди мына ушул жүзүм менен хурма анжир бадам мисте мейиз көптөгөн товарлар мен мына ушул иштетип аткан чөмүштөрүбүз пластмассовый тазиктер мына ушул биз той топурга коюп аткан конфеттер ушулардын баардыгы ушул өзбекстандан келет да мээнеткеч иштейт ошон үчүн мен дайыма он жылдан бери тынымсыз айтып атам да эй урматтуу элим биз ата бабаларыбыздын кылган эрдиктери менен ата бабаларыбыз жасаган ушундай чоң иштер менен мактанып жүрө бербей бі. биз дагы өзүбүз бирдеме жасабайлыбы деп жүрөм да мына түшүнгөн түшүнүп атат түшүнбөгөндөр э e, абдыла ташиевич сен кечке эле бакты айта бересиңби тигинтесиңби мынтесиңби эмне космонавт бол дейинби космонавт болуш колуңан келбейт баардыгыбыз депутат болуп алып баардыгыбыз президент болгубуз келет мынтип иштеп бир мээнет кылып алланын ыраазычылыгы үчүн бир жакшы иштерди аткаргыбыз келбейт биз эмнеде жарышабыз кыргыз эли ушул чоң союш, союшта чоң той кылышта анан чоң машина миниште анан кийин баягындай материалдары дешевый бирдеме кылып туруп эптеп эле ушул мечиттен бийик кылып үй салып алганда ошондо жарышабыз да а башка жерде бизде ни слуху ни духу деп да коет бирөөбүз чыктыкпы э мына көрдің бе, эй мына элүү тонна жүзім, мен өзім өндірдім деп чыга алдыкпы жоқ, алма бар алма бар анжир мына мысал үчүн он гектар жерге анжир эктикпи жоқ, туурабы жоқ, мына чоң кылып туруп мисалы үчүн бир жүз лап бадам ектік отырғыздық отургуздукпу жоқ, туурабы анан айланайын мактансак оозубузда палоо пышат ушуну туугандарым жаман көрбөгүлө тура түшүнүш керек да мээнети жок эчтеме келбейт жөн эле мисалы үчүн баардыгыбыз эле бирден папке көтөрүп эле саясатчы болуп эле төрт кагазды кармап эле анан тигил бул андай мындаймын айыл чарба министрлигине окшоп жүрө берсек эч качан өнүгүү болбойт эй урматтуу элим эңкейип жерден чөп алыш керек кетмен менен жер чабыш керек ошол жерге бир нерсенин уругун таштап ошону сугарып ошол чыккандан кийин ошонун зыянкеч илдеттер менен күрөшүп ошону эрезеге жеткизип ошону анан бышырып анан үзүп анан кийин бир идишке салып базарга алып чыкканды бул экономика ошол а Аджоналі... жөн эле баягы бири бирибизди алдап эле ә, мынтип атабыз антип атабыз тигил бул деп кагазга жазган бул курук статистика менен экономика болбойт мына жөн эле мисалы үчүн россиядан келгендердин акчасы анан россиядан келген продукта россиядан келген продуктаны базарга барып жейбиз балдарыбыз оякта белин үзүп инвалид болуп эзилип иштеп акча салат только жеп отурабыз да а бизде ошол эле учурда төрт миллион гектар жер бош жатат төрт миллион гектар бош жатат ошол бош жаткан жерди иштетип эй айланайын кыргызым жети миллион эмес жетимиш миллион эмес 700 жети жүз миллион адамды бага турган потенциалыбыз бар ошону пайдаланбай атабыз да биз ушуларды e, пайдаланыш үчүн эң биринчи эмне кылыш керек мынау no? билим берүү системасын өзгөртүш керек билим берүү системасын өзгөртүп туруп бул деген балдар ошол туулгандан баштап эле мына аял багыш үчүн же болбосо кыздарыбыз күйөөгө тийиш үчүн кандай профессия керек аялдар даамдуу тамак жасаш керек аялдар тоок бакканды билиш керек чөп салганды билиш керек мына жөн эле адам энебиз менен мына адам атабыз менен эва энебиз хава энебиз жасаган ишти кылышыбыз керек да биз еркек дабытчик болуш керек жер иштетиш керек мал карашты билиш керек баягындай кой какканды билиш керек бар жокту эркек мисалы үчүн кол менен жасаганды билиш керек туурабы аял болсо ошол эркек алып келгенде жакшынака кылып күйдүрүп бышырып сонун кылып тазалап бар жокту алып отуруш керек ушуга үйрөтүш керек ошол 7 жашынан 6 жашынан ошону үйрөтүп барыш керек үйрөтүп уже готовый уже тұрмышқа шыққанда еш қиналбай тұрған адамдар шығыш керек бізді, а бізді нені оқытып атабыз химия физика математика да, башқа, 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 ошол оқытып атқан программанын төрт пайызын турмушунда пайдаланбайды екен эмне кереги бар анын балдарды загружать этип биз эмне эми окумуштуулар чыкса арасынан чыгат физиканы билгени шығады химияны билгени қиыны шығады биологияны алгебраны тигил бұны билгени шығады а бирок обыденный жөнөкөй жашоодо азыр биздин балдарыбыз мокок чоркок же кой сая албайт же этти нормальный бышыра албайт же тери менен иши жок же баш куйкала албайт же туяк куйкала албайт же сөзүн таап барып туруп бирөөдөн бир нерсе сурап келе албайт же болбосо өзү жалғыз калса панический атакага түшүп қалады э бізді деген он күн деп коет эле бир чатырда кой багып ит менен сүйлөшүп эле жетелешип жүрөп койду багып жүрө ошондо он эки он үч бала элек азыр ондой балдарды азыр ондой жерге алып барып қойсаң екі күнде уже өзүн өзү жеп алат э ушуга окшогон жөнөкөй нәрселерді үйрөтүш керек балдарга анан ошол себептен мисалы түшүнүгү жоктугунан ошол балдардын азыркы баягы дубайский шоколадты анан жүзүмдү дагы бир нерсени бир нерсени ээрчип кетип атат эртеге баягы улуу сөздө уят жок эртеге дагы бир нерсени мынтип мындай кылып уяттуу мисалы үчүн биздин динибизге салтыбызга туура келбеген нерселерди жедирип коюшу мүмкүн биздин балдарга себеби дегенде биздин балдарыбыз түшүнбөйт мисалы үчүн чоң баягы союздун тарбиясын ага чейинки тарбияны көрүп калган биздин досторубуз биздин агаларыбыз абаларыбыз алор эч качан неме кылбайт таза нерсени билет алар а биздикилер ошону айырмасына жетпей атпайбы эми ушуну айтсаң эле ызылдап чыгышат ана мына бир баягындай бейөкмөт немелер уюмдар чыгат сен ущемлять этип атасың баланын правасын ана мына сен кул кылып иштетип атасың деп э бала иштебесе мээнетке көнбөсө бала эртеге бала чакасын кантип багат эңкейип чөп ала албайт эңкейип чөп ала албеген азыр не мына азыр үч миллион жаш болсо ошонун ишке жарай турган эки миллион болсо ошонун болгону жүз миңи гана балким эки жүз миңи гана бир баягы эркек мен деп өзін қармаған, неме мындай баягындай чөп чапканды билген мисалы кетмен саптағанды билген балта саптағанды билген мисалы үчүн бак кыйганды билген мисалы арықты қантып, тияғын, тиягын мисалы кылып бул жағын ылдыйыраак кылып қазып, бар жоқ деп мисалы үчүн мөмө жемиштерди қантып сақтаған мына мисалы үшін, қой орып қалса, мал орып қалса, қантып дарылашты білген, жылқының мисалы үшін, жоорун айықтырғанды билген ушинтип бар жоқты билген мисалы үшін, ошондой мурдагыдай эркектер жок да э мындай кыло турган болсок биз барып барып туруп вообще эле мындай баягындай ушундай нация болуп калабыз жөн эле мисалы үчүн башка бирөөлөр мысалы үчүн биздин балдарды оружие колдонбой эле мынтык колдонбой эле неме кылбай эле дубинка менен эле башка чаап туруп эле баягындай коркутуп мисалы үчүн жерибизди алып кое турган ошондой муундарга таштап кетип атабыз жерди ошон үчүн эй туугандарым азыр мынтип эле шаар шаар эле шаар ана мына удобства удобствадо дей бербегиле ошолордун баардыгы айылда деле бар ошон үчүн балдарды айылдан алып чыккыла айылга алып кеткиле балдарды шаардан алып чыккыла анан кийин мына ушул биздин кыргыздын улуттук мисалы үчүн эч жерде бербей турган тарбиясын киргизгиле балдарга ушинтип жүрө берсек биз ар кимди ээрчиген бир мне ошондой бир улут болуп калабыз да дау десе эле ояка чаап боу десе эле бияка кетип ошентип ошентип туруп биз деген эмне эч ким сыйлабаган өзүн өзүн неме кылбаган бир улут болуп калабыз мына өзбек туугандарда эркектери сөзсүз пало демдегенди де билишет мына өзбек туугандарда дагы азыр ошондой балдар азайып кетип атат бул казактарда дагы ушундай проблема болуп атат тажиктерде дагы ошондой проблем Но, эркек бирок немеси кыялы катын балдар көбөйүп кетип атат да деген өтө -өт жаман ошон үчүн баардыгыңыздарды айтам улуу урматтуу менин кыргыз элим ар бир кыргызстандыктын жасай турган иши бул азыр эмне өлкөнү өнүктүрүп бирейин анан кийин дагы башкалар нерселерди кылайын андай мындай дебей биз деген үй бүлөбүздөгү мына балдарыбызды мынтип карап туруп мен билгенди билеби балам мен билгенди билеби балам баламаа менин атам билгенди билеби балам мен апам билгенди билеби кызым деп ушинтип ойлоно турган мезгилге жетип келдик да мына Блогер көрдүңөрбү бір күндө эле бір бир алтымыш жетимиштей блогер шығып, блогерге алып барып берген бұл жүзімді. мынаны реклама қылып қой деп жүз доллар берді баягы өтпеген бир жүзім ит жебеген Ошаны алды да баягы суусун агызып бак келтіріп қойды, қалғандар дуу өтүп кетти ошол жаққа азыр бұл интернет менен туугандар біздің балдардың біздің коомубуздун мисалы үчүн чоң тәсір беріп қойшы мүмкін. Бұл интернетті жап деп жатқан жерім жоқ бирок білім беру системасын өзгертіп бізде, мисалы үчүн мээнетке жумушка тарбиялай турган біз оқып биз окуп деле баласы бар эле биз менен оқыған. Ә, дағы бір, чоң мисалы үчүн жетектеген немелердің балдары бар біз менен оқыған облонодо иштегени бар эле тиякта иштегени бар эле глав бар эле неме бар эле бирок ошо балдардын баардыгы кадимкидей айылдагы балдардай эле баягындай чапкыны чапканды билет эле ат мингенди билет эле от жакканды билет эле мисалы үчүн кыргыз үй тиккенди билет эле ушундай мындай бул деген бул канында бар эле да азыр болсо ошол ажырым өтө ажырап кетти да совсем мисалы үчүн мынабу айылда жашаган балдар билет ошто мисалы үчүн ошко жакын айылдардагылар билет оштун ичи мисалы үчүн пятьдесят на пятьдесят а бишкекте почти жүз пайыз билбейт экен да ушул иштерди а москвалыктар вообще эле инопланетяндай чоңоюп атат экен да э ушуну бир мындай ойлонуп көрүп ушуга бир өзүңөрдүн бир комментарийлериңерди жазгылачы көрөлү силердин оюңар кандай ушундай кылып жүрө берелиби өзүбүздүн кыргызчылыгыбызды өзүбүздүн динибизди ислам дининдеги мына мисалы үчүн эркек биле турган нерселерди эркектерибиз билиш керекпи же баягындай баардыгы эле чачты бияка тарап анан атрупаны сеэп бетке кремди коюп колдору назик мынтип баягындай ошондой анда кичине шамал болуп кетсе жыгылайын деген балдар керекпи бизге же болбосо күрсүлдөгөн мынабу урматтуу биздин агабыз камчыбек ташиев айтқандай мынандай онды онды төрөтүп ошону бага ала турган азаматтар пе не керек бізге бізге ушунун бардығын бізге таңулап аткан тышқы күштерге туруштук бере алабы қырғыз елі же интеграция болуп баардыгыбыз ошентип эме болуп бе вот ушул чоң суроодо турат азыр бул территория целостностьтан дагы бөлөк ошол биз ушул өзүбүздүн урпактарыбызга мисалы үчүн жашыл кыргызстанды таштап кетейли деп президент аракет кылып атат мындай жерлерибизди мисалы үчүн территориальныс целостность болсун деп атат бирок кимдерге таштап кетебиз ошону ошо күчөмполлоргабы ошонун бир баркына жетпеген немелер адамдарга мынаб тоо таштын баардыгы бош жатат чыгып иштей тұрған адам жоқ. чыгып иштей тұрған адам жоқ. мына бул ишке жарамдуу менмин деп ташты урса талқан қыла тұрған азаматтарыбыз 1 миллиондон ашыгы россияда жүрөт ошолор өзүбүздө иште иштесе болбойбу ушулардын баардыгын мындай бир эмеге келтирип туруп баягындай системага сала турган жолун айтып бердим мен баг отургузуу идеясы ушуну системага салат багуу тургузуу идеясы бул экология экономия моралдык устойлор водный ресурстар анан кийин дагы эмне рабочий месталар производство болот дедим ушуну немеси менен анан кийин эмне всемирное признание болот мына ошол кыргыздар жети миллиард дарак отургузуп ошодон бир жылда жетимиш миллиард киреше алып мынандай кылып дүйнөнү таң калтырып атат экологиялык таза тамак аштардын мекени деген статус алабыз Тұрау, анан кийин мына европада зеленый фонд бар биздин президентибиз глазкойго барып выступать эткенде ошол жерде аябай бийик сөздөрдү сүйлөп айтып эме кылып ошолордун эмне көңүлүн буруп келген вот ошол жақтан, всемирный зеленый фондтан ар бир 30 отуз долларданне компенсация бар 30 доллардан элестетип көргүлө биз бир он доллар кетирип отургузсак дагы жыйырма доллар прибыль да көрөбүз ошол жактарын дагы эсептеп туруп мисалы үчүн башка мамлекеттерде дарак отургуза турган жерлери калбай азыр ошолордун производствосунан чыккан выхлопной газдар эмелер эсебин алганда дагы ушунча дарак отургузушыңар керек деген бул деген эмне дүйнөлүк требования менен азыр эмне ошону биз кыргызстанга отургуздуруп атабыз ошого биз кыргызстанга акча төлөп берип атабыз деп алар дагы эмне өзүнүн эмесин жабат эле да анан эң онунчусу бул деген эң онунчусу биз деген мне ушул муунубузду бизден калган муунду сактап калат элек да мындай мээнеткеч баягындай күйгөн мекенине күйгөн адамдарды мисалы үчүн тамагың таттуу болуш үчүн сен эне иштешиң керек эртең менен кечке иштеген адам любой тамакты жей берет и оорубайт дагы да азыр мисал үчүн иштебей эле телефон ы, тамак туалет анан той арасында ошол төрт нерсе менен эле жашап калдык да вот ушуну ойлонушубуз керек урматтуу элим урматтуу кыргыз элим бак отургузуу идеяны колдойлу кимиңерде ушундай мүмкүнчүлүк болсо туугандар сөзсүз түрдө биздин сабактарга катышкыла бак отургузуу идеяны биргеликте көтөрүп кыргызстан үчүн кыргыз элим үчүн аракет кылайлы ар бир кыргызстандыктын жасай турган иши багбанчылык Бақ отырғызып, Қырғызстанды байғылайлы туғандарым. аман болыңыздар, тынч болыңыздар. Бүгін 10. ноябрь екен саат 10.35 өтіп тұр өтүптүр саламатта жүрүңүздөр оруаңыздар. Біздің кыргызстаныбыздын өнігі жолу багбанчылыкта